Ассалаумалейкум. Саламатсыңарбы кыргыз элим, калайык журт, кыргыз жарандары. Мөңгү жана алтын, суу өмүр булагы, ал дагы тынып калды алтынды. Моореки кумтөр болот. Ушул бизде ушунча ызы-чуу чыргылып, башыбызды айлантып, кайра мына 2 жыл мурун эле колубузга өтүп калыш керек эле, кайра ар кимге бирден взятка берип отуруп, пара берип отуруп, бүгүнкү күндө да иштетишип атат. Буларды мондай чоң КамАЗ БелАЗдар менен ташышат. Анын чоңдугун билиш үчүн моореки чоң джип машина болот. Ушуну элестетип, моореки БелАздын ичине салып көрсөңөр, төртөөсү кенен батып кетет. Ошондой машиналар менен булар алтындарды казып алышат. Ошондой алтындар менен казып отуруп, ошондой нерселер менен бул объемду салыштырыш үчүн, кумтөрдүн чоңдугун салыштырыш үчүн моореки айылдарга салыштырсак, мына Актерек, Барскоон айылы өтө эле чакан болуп калат. Кызыл суу айылы, Дархан айылы ошолор менен тең. Бул моореки сактагыч хвостохранилищеси болсо, бул ушул жерде калып чыкпай калат деген, жана уу заттары көмгөнү чыкпай калат дегени, бул төккүрүнөн жалган жаш баланы алдагандай. Бул жерге куюлган суу жылчып жердин түбүнө кирет да, жердин түбү менен агып чыгат. Подземный поток менен чыгып агып чыгат дагы, монун Арындай дарыясына куюлат булчу. Анан биз моореки эле мөңгүнү айтып жатабыз, сыздапчы. Моореки эле мөңгүнү талкалап салды деп айтып жатабыз. Бирок булардын масштабы аябай эле чоң. Бир эле бул участок эмес, бир эле бул участоктор эмес. Булардын экология катастрофасы жалпы моореки мөңгүлөргө тиешелүү. Моореки мөңгүлөргө да тиешелүү. Буларды казбаса дагы. Эмнеге? Себеби бул мөңгүлөрдөн жылчып агып түшкөн суунун баары тең ушул хвостохранилищеден ууланат. Бул жактан агып түшкөн суулар дагы ушул хвостохранилище менен келип могул жерде чайкалып аралашат. Ууланат дагы, анан кийин тетиңденен агып түшкөн суулардын баары тең могул жерде чогулуп кошулушуп туруп, моореки мөңгүлөрдөн түшкөндөрдүн баары тең ушинтип Нарындын алтын арыгына түшөт дагы. Ушундайынан ылдый кетет, анан кийин баарына аралашып, кошулуп. Нарын областынан, Скөл областынан өтүп, бул ушундан келет дагы, түз эле келип туруп, Таш башаттан өтүп келип, Ири суу, Салкын төр, Нарындан өтүп келип, Жамбулак, Достук, Куланак, Учкун баарына атырайт өтүп келип, Акталдан өтүп, Үгөттөн өтүп, анан кийин казарманы арал болуп туруп, ушинтип Токтогулга куюлат. Бул Каракол аркылуу келип, тиге же мондайдан келип курулат. Шылза Токтогулга куюлат да, Токтогулдан ары кетет ылдый. Жалпы могу Каракөл, Таш көмөр, Шамалды сайдын баарын тең уулап өтүп кетет ылдыйга. Мындан ары барат дагы, тие Ферганская долинанын баарын ушинтип уулап кетет. Бул алтынды ээлеп акырынкылдаттык менен алса болот, экологияга зыян келтирбей. Бирок мындай компания кирип алчу болсо, аларга эч кандай баш бере албай каласың, эч кандай сөз айта албай каласың. Себеп дегенде булар определенный жерлерге кол койдуруп алат да, анан кыңк десең эле мынакей кол койгонсуң, договор деп тура беришет. Моорекин көрдүңөрбү могу төккөндөрдү? Мондай жарылып эле агып, мондай агып, былжырап акырындык менен былгып агып отуруп, мынакей өздөрүн басайын деп калган моореки башы. Буларды азыртан колго алып, азыртан хвостохранилищеларын оңдотуп, экологический катастрофанын алдын алып калбай турган болсок, булардын качып кетишине деле эч кандай ишенич жок. Акырын ишти кылат дагы, ар жак бул жактан юридический жолун жообосун чечип туруп качып кетишет. Мындайдан. Экинчи маселе, Кытайлардын жол куруп берип атат, мынтип атат, дегинтип атат деп кызыккан нерсе дагы өтө чоң опурталуу нерсе. Кытайдын курган жолдору бүт ушу алтын аралдан өтүшөт. Балким Кытайлар өздөрүнө эле жол ачып жатат мындай алтын кеңдергечи. Маселе эмне үчүн булар өздөрүнүн жериндеги алтынды казышпайт дагы, бизге кызыгышат. Болбосо өздөрүндө деле мындай алтын жалатылган тоолор толуп турат да. Бул алтын мөңгүнүн түбүндө боло турган зат. Моореки жер планетасы, моореки жер материктердин баары тең асмандан учуп келип түшкөн жерге. Суу менен мөңгүнүн ортосунда, жер менен мөңгүнүн ортосунда алтын болот сактап калуучу.
ушул мөңгүлөр чачыранды болгон, эң түшкөн бир бутактын бири ушул жери болот. Могуреки жерге мындайынан учуп келип түшкөн дагы мындай эки жака капкак ачылып туруп, мындай эски көлөзү урук болуп ичинен агып жайылып чыгып кеткен. Анын алтындары именно ушул биздин могуреки хан теңириден баштап ылдый кетет. Ылдый тээ нарындын аягына чейин барат. Анын 2-3 чоң кырка тоонун башы Кытайларга өтүп кетет могул жерден. Королева пикинен ылдый карай. Ошол туугандар, алтын деп золотая лихорадка болуп, ызы-чуу боло бербестен алтын бул ушундай. Ал дагы тынып кал дейт. Бул азыр 1 тонна казып алып туруп, анан 5 килограмм кастык алтын чыкты десе, биздикилер унчукпай макулдуу атат. Анткени баары тең сатылган, тилдери кыска. Ошол себептен эфирге чыгып сүйлөсө баары болот, элге дагы жетет деп. Элди сыртка бөлүп айтып атат, элиме жетет, элиме деген адам жок. Ошол себептен кыргыз алтындын дагы юрисдикциясын баарын текшерип чыгыш керек. Бизди ким алдып атат, эмнеге алдып атат, эмне үчүн мындай болуп калып атат, эмне үчүн ушундай Золотая долинада туруп, алтын эң көп жайгашкан мамлекетте туруп биз ушундай кор болуп өтө кедей жашап жатабыз. Эмне үчүн бүгүнкү күнгө чейин бизди алдашып жатышат.